Агынбаев команданын башкы машыктыруучусу ал эми ошондой эле Андрей Мишенко ушул Орусиянын Украинанын Тимур Талипов өткөн жыл өткөн сезондун экинчи жарымын тордойду өткөргөн болчу жана Ахлидин Исраилов оң бут менен азыр алыскы бурчту көздөсө Агынбаев азыр Тапаевдин нам деп оң канат менен алдыга чыгарды Тапаев чыгарган пас жана Данил Талович экинчи кабатта баш менен керемет Агынбаевдин байланышы Талович чыгарган топ жана Юносов экинчи кабатта топко керемет келип барганы менен чубар алар борбордук оң сол коргоочу бардык позицияда бирден оюнчу бар бул эмнеден кабар берет Талович сокку гол эсеп 1-0 жана кандай кооз пас азыр Данин узаткан пасы кабыл алды Талович жана жакынкы бурчка мынам тип топту акырындык менен кылдырат экен жок эми болсо Ислам Юнусовго Юнусовдун соккусу кандай кубаттуу жана бирок ошол эле учурда таамай болгон жок эгер тамчыкты Жалилов Таловичке калтырган пас Талович Рустамовго жана Рустамовдун соккусу кандай кооптуу жана кандай кооз азыр Талович сокку гол эсеп 2-0 ардактуу футбол сүйүүчүлөрү дал ушул жер жана мына алгачкы сокку андан ары Данил Таловичке мына баш менен өтө кооз пас калтырылды дагы ал дароо голго айланып олтурат ардактуу футбол сүйүүчүлөрү дордой жана ушул Нефчи командасы албетте буга чейинки биринчи таймга кетирген катыларды экинчи таймда жол бербөгө дагы азыр толук басып топто Мамралиев ого эки оюнчунун ортосунан кандай ылдамдык менен кирди сокку жана бул ирет Мелис Таштанов өз ордунда дагы эмне кылсам деп а бул болсо Каныбековдун узаткан пасы Молдо Жунусовдун соккусу жана Чомоев Азамат өтө бир керемет ишенин боюнда Турсунов топ менен кирип бара жатат жана дагы бир пас Чомоев топтон талаадан чыгарып кетти жана Дастанбек Токтосунов жана байкайлы ардактуу жана ардактуу футбол сүйүүчүлөрү гол эсеп 3-0 жана нам тепидор назар салабыз мына карап көрсөңүздөр өтө бир кылдаттык менен чыгарылган пас жана бул жерде Андрей Мишенко көрө алдыңыздар жана Талипов азыр кандай керемет баш менен чыккан көрөбүз деги чын алдыга чыгарган узун пас жана беттеш 3-0 эсебинде дордойдун жеңиши менен жыйынтыкталды мынамынтип эми тыныгуудан кийин